Ошто урдоого шектелген кылмыштуу топтун мүчөсү кармалды. 18 август күнү Ош эл аралык аэропортунан ОЭ аттуу тургундун автоунаасынан 600 000 сом акча уурдалгандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Бул тууралуу Ош облусунун ички иштер башкармалыгы билдирди. Бул факты боюнча тергөөгө чейинки текшерүү иштери башталган. Топтолгон маалыматтардын негизинде Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 205-беренеси урдоо негизинде кылмыш иши козголуп, ыкчам тергөө иштери башталган. Ыкчам издөө иш-чаралары натыйжасында кылмышка шектүү катары Өзгөн районунун 1997 жылы туулган А жана Ош шаарынын 2002 жылы туулган Ю уулусу аттуу тургундары кармалды. Ал эми дагы бир шектүү Ош шаарынын 2001 жылы туулган Жи уулукы аттуу тургуну үй камагына чыгарылды. Учурда кылмышка тиешеси бар башка жарандарды аныктоо боюнча Ош облустук ички иштер башкармалыгы тарабынан ыкчам издөө иш-чаралары уланууда.